Талас шаарындагы Муравей центрге ушундай кабиналар келип атат, туугандар. Эгер ким ушундай кабинасы жок муравей алып алган болсо, ушул кезде күн суукта дагы айдап, баягы иш кылып аткандарга аябай азыр ушул нерсе тренд болуп атат. Караңыздар, жеп-жеңил алып эле коюп, орнотуп коесуздар. Бунун баасы 12 000 сом экен, орнотушта аябай жеңил дейт. Же болбосо момундай козырёктор келди. Маңдайкы шамалды эле тосуп берет. Булар 7000 сом. Андан тышкары дагы бул Муравей центрде ушул өзүңүздөр көргөн желмаян болсун, пантера болсун, баардык муравейлердин запчастьтары келип атат. Дөңгөлөктөрү, амортизаторлору, фаралары жана ошондой эле бияка келсеңиздер, оңдоп дагы, салып дагы берет. Ким ушул жерде муравей алган болсо, аларга замена бесплатный болот. Аны да эсиңиздерге алып, муравей алып атканда ушул жерге келе бериңиздер. Дареги ушул Оторбай көчө менен Ломоносова көчөнүн кесилишинде, заправканын эле түбүндө. Дагы кимге кызыктырган болсо, төмөндөгү номерге чала бересиздер.